Ураса да бийик тоолор бел үчүн, уудай ачуу чыдап жаным кеп үчүн, уурдап менден ата энемди кетсе да, улуу элим, курч жүрөгүм сен үчүн, деп кара сөздөн ыр кураган акын Айнура Мамытова. Тилим барда мен улутмун көктөгөн, асмандагы жылдыз болом өчпөгөн. Тилим менен жанар тоомун, адаммын мезим да курч, суукта ысык өтпөгөн. Мен кыргызмын, эне тилде сүйлөгөн. Адам барбы эл жери үчүн күйбөгөн? Тилди унутпайм алыс жерде жүрсөм да, уят болор өз тилимди билбесем. Сансыз кылым келе жатат тилибиз, тил бар үчүн бийик чыгат үнүбүз. Жанга сиңип каным менен жүгүргөн эне тилим биздин эне сүтүбүз. Тоо суулары агып жатса күргүчтөп, жүрөк согот токтобостон кыргыз деп. Тилим барда келечегим алдында, төрөлгөндө бешигимди боосу бек. Айнура Мамытова Жети-Өгүз районуна караштуу Ак Шыйрак айылында туулган. Бала кезден Кең Суу айылындагы мектепте окуп, тарбиялаган. Каракол шаарындагы педагогикалык окуу жайына тапшырып, эмгек жолун мугалим болуп баштаган. Аздек деген ата салтын колдойбуз, ат жалындуу улактатыш ойнойбуз. Толук кыргыз 90 адыр бел ачкан, той этектеп дүбүрт менен жойлойбуз. Улак тартыш, улак тартыш ойнойбуз, күч барында оюнга биз тойбойбуз. Ат адамдын канатына айланса, а биз болсо жалындаган оттойбуз. Күлүк тата саяп келди куш кылып, эби келсе чук көтөрүп ышкырып, тиштеп алып оозума бек камчыны, улак тартам жула качып ызгырып. Эли жерди наркыбызды сатпайбыз, касиеттин бак дөөлөттүн бактайбыз. Багыбыз улуу Манас баштаган антка бекем убадан сактайбыз. Кыргыз сөзү берип турат дармани, сары болгон дешет элдин өңдөрү. Санжырада божомолдо кептер бар, 40 өгүз же өгүз хандын өстөгү, 40 кыз жүрөт жетелеше жыйнаган. Бул кыздардан кыргыз журту таркаган. Бу да уламыш кыргыз 40 кыз дешкени, андан бери канча суулар акпаган. Кыргыз 40 уусуздан чыккан, а балким улуу уус маңызына эң жакын. Ушул ойдо байыркысын кыргыздын улуулугун келип турат билдирип. Кыргыз сөзү кыргыз сөздөн чыккан дейт, бу да болсо тарыхтагы сыңыз кеп. Жоодон чыккан кырылбаган кыргыздын тоо арасы жүргөн дешет кыргыз деп. Манастап чыккан уран душманды сестендирген, айбаты көзгө элестеп, жалтанып бекиндирген деген ыр саптарындай Айнура Мамытованын Аалам нурлары, Улуу тили куртамыр, Манас менен ураным аттуу китептердин автору. Учурда Бишкек шаарындагы №53-мектептин кыргыз тили жана адабият сабагынын мугалими болуп эмгектенип, Алтын сыя төш белгисине татыктуу болгон. Жаным апам, ай нурундай актаным, жаным атам, асыл кенчим, асманым. Алыс кетсем а дегенде сагынам атакемдин жемиши көп бактарын. Алыс кетсем а дегенде сагынам апакемдин таттуу токош жапканын. Атам, апам кышта жайды жараткан, ашып өткөн канча деген азаптан, кайрып берип ак эмгегин, ак сүтүн. Ата энемди кандай кылып жашартсам, ичирейин ташты жарып талкалап, өлбөстүктүн суусу болсо аяктан. Ырларында руху улуу кыргыз бол, ырдын шери алыкулдай жылдыз бол, бүт ааламга жетип турсун кулачың, ырларында адамзаттык жылдыз бол. Өмүрдүн өзү белек, баркына жетүү керек. Ден соолук болуп турса, калганы өзү келет. Шүгүрдөн сөз улайлы, мезгилсиз соолубайлы, дениңдин сагы байлык, баарыбыз оорубайлы. Оорусаң кайгырасың, билгизбей айбыгасың, абалың сурап турса, мээримден айыгасың. Дүйнөнүн түбү тешик, убакыт ачпайт эшик. Жок жерден сурап койгон, жакшы дос жанга шерик. Кыргызда кырылбаган кыргызыма, өнөрдүү төкмө аркылычысына, жараткан элчи кылды манасчысын, жаралып таңдайына жылдызына.